Ассалам алейкум, Жумаке автосалонунун көрүүчүлөрү! Ушул видеодо көрүп турган унаа сатыкка чыкты, туугандар. Бул ВАЗ Лада 210499, чыккан жылы 96, карбюратор, беш ступка, механика. Вложение по кузову, анан кийин карбюраторду настройкалатып коюш керек экен. Карбюратор богатый болуп, кара түтүн чыгып атыптыр, а так мотор зыңк экен, туугандар. Салонуна келсек, салон ушундай экен, чехол жок экен сиденьяларда. Анан спортивный руль, оригинал Пионер мафон турат экен, туугандар. Акустика вообще жинди экен. Машинанын жүрүш турушу өтө дың экен, туугандар. Полпинка оталат экен, эшиктери пульт менен ачылат экен. Короче, машина сонун вложение болгон экен, туугандар, убагында. Чисто классика да, туугандар. Мынакей алдыңкы көрүнүшү. Болгону 100 000 сомго, туугандар. Унаа Бишкек шаарында, алмашуу жолдору дагы бар экен биз жактан, доплата менен, туугандар. Мерске, Тойота, Хонда болсо, биз жактан доплата кошуп, аны менен дагы бар экен, туугандар. Чалыңыздар: 707 29 26 29, туугандар. Мынакей, бул капталынан да тартып коелу. Обычный эле дискаларда турат экен. Короче, чала бериңиздер, туугандар. Чалыңыздар, жазыңыздар. Эмки видеодон көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.